Салам, достор! Жаңы проект старт алды. Азыр катталып акча чыгарганды көрсөтүп берем. Ал үчүн бул жерге email жазабыз, пароль түзүп, аны кайталап жазабыз жана акча чыгаруу үчүн пароль түзүп, бул жерге Телеграм жазабыз. Андан кийин бул «Sign up» деген баскычты басабыз. Мынакей, киргенден кийин бул «Айкноу» дегенди басып коебуз. Бул жерде VIP тарифтеринин баасы турат. VIP тарифтердин баасы менен таанышсаңыздар болот. VIP 1 тарифи 8 доллар, анан VIP 2 тарифи 38, ушинтип жогорулап кете берет. Прибыльдарынан бери жазылып турат. VIP тарифин алыш үчүн могу «Депозит» деген жерди басабыз жана бул жердеги адрести алабыз. Мынакей, достор, пополнение жасап алгандан кийин бизге VIP 1 тарифи ачылат. Ушул VIP 1 тарифинин үстүн басабыз. Андан кийин бул жерде «Go to finish» дегенди басабыз. Күнүнө бир задание аткарып, 1,5 доллар иштейбиз. Кайрадан домикке барабыз жана бул жерде баскычты басып, 1,5 долларыбызды выводко коебуз. Ал үчүн бул жерге Трон адрес жазабыз. Мынакей, достор, эми бул жерден азыр копиялап келген Трон адресибизди коебуз. Копияладым жана бул жерге адрести койдум. Эми бул «Confirm» басабыз. Басканда биздин баланс нольго айланат. Эми «Назад» басып, бул главный экрандан «Финанс рекорд» деген жерден биз чыгарган акчабызды көрсөк болот. Мынакей, биздин чыгарган акчабыз. Жана ошондой эле бул «Team» деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот. Реферальный ссылка боюнча үч линиядан төлөп берет, достор. Мынакей, реферальный ссылкабызды алдык. Эми буну главный экранга дагы чыгарып коебуз. Уже мына акчабыз келип түштү, 1,5 USDT. Азыр текшеребиз. Историясына киребиз жана мына обработкада турат, достор, мына 1,5 USDT. Баарыңыздарга ийгилик. Мен Телеграм каналыма да катталыңыздар. Ушул Телеграм каналга вложение иштер, без вложения иштер бүт баардыгы чыгып турмакчы. Андыктан описанияда турган ссылка аркылуу кирип катталсаңыздар болот. Ошо, достор, баарыңыздарга ийгилик. Мен бул жерде VIP 1 тарифин алганды көрсөттүм. Ушундай болуп эле алынат негизи. Служба поддержкага могул жерден жазсаңыздар болот.